Ноокент районунун Достук айыл аймагынын 53 жаштагы тургуну Хизбут Тахрир диний экстремисттик партиясынан баш тартты. Ал 2002-жылдан баштап досунун сунушу менен аталган экстремисттик партияны колдоп жүргөнүн айтат. Бирок кийин бул кадамына өкүнгөн. Кандайдыр жаап калды ошол моменттерде. Ошо бизге эмне болгонбу, билбейм. Ошол убакытта 25-26 жаштагы бала элем. Ошол убакытта ошо кирип калгам. Динде акыйкатчылык болот. Азыр көрүп атасың, мына жеген ичкендери көбөйдү, каерге барсаң алдамчылык деген нерсе мененчи. Эми мындай карасаң, турмушта деле өзү ошондой болуп аткан да. Каерге барсаң алдамай, ал бул болупчу. Анан ошо динде мындай эмне деп туруп, а халифачылыкты кийин уже эмне кылып баштады да. Эмне кылып баштады? Мындай айтып да, эми халифалык болбосо болбойт деген нерсе. Каарманыбыз үй бүлөлүү, алты баланын атасы. Ал диний уюмга аралашып калгандан кийин эки жолу сот жообуна тартылган. Учурда экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматында каттоодо турат. Мен түрмөдө отурганда ошо эмнелер киришчи, ошо имам хатиптери жана эмнелер кирип, ошол жерде түшүндүрүшүп иштерди алып барышат да алар да. Жана Атамбаев убагында бир уюм чыккан эле, исламий бир эмнечи, ошол фонддор барат эле да бизге, түрмөгө барып түшүндүрүш иштерин алып барат эле. Сен колдойсуңбу Сирияны, колдобойсуңбу деген нерседе биз бүт сабак өтүп, ал жерлерде мындай түшүндүрүү иштери алып барат эле. Ошондон кийин түшүндүм да. Жалал Абад облустук экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматы тарабынан экстремист аталышындагы профилактикалык иш чара өткөрүлгөн. Анын жыйынтыгында аталган диний экстремисттик партиясынан жети адам баш тартты. Мыйзамсыз экстремисттик деп 21 уюм табылган да, ошолордун бири бул Хизбут Тахрир уюму болуп эсептелет. Хизбут Тахрир уюмунда каттоодо турган атуулдардын арасынан 18 жаран ушу жыл ичинде өз ыктыяры менен бул партиядан баш тартышкан. Экстремизмге, мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматы тарабынан бул көбүнчөсү алгачкы болуп баскычтары бул мектепте түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келет. Андан сырткары жергиликтүү тургундар менен жолугушууларда сөзсүз түрдө алдын алуу иштери жүргүзүлөт. Бул багытта Жалал Абад облустук казыятынын кызматкерлери да иш алып бараарын айтат. Алар мечиттерде жана медреселерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, элди адашып калуудан сактанууга үндөшкөнүн билдирет. Эгерде мисалы үчүн муфтият менен казыятка кайрылган болсоңор, силердин колуңарга мына китеп тиет. Ушуну карасаңар, силер ошол силерге түзүп берген, жол түзүп берген инсандар бар. Имам Азам, тиги бугу дегендей. Алардын китептерин окуп чыгып аткан болсок, биз эң туура жолду. А наркы кыска жолду кармап алган алар адамдарды өлтүрүш керек, союш керек, тиги бугу деген болбойт ошол. Мындан сырткары 12 ай ичинде экстремизмдин алдын алуу боюнча жалпысынан 628 жолу алдын ала түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Хизбут Тахрир диний партиясы 2003-жылы экстремисттик деп табылып, Кыргызстанда тыюу салынган. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы.